Ошентип Мухаммед кара күчтөрдүн таасиринин астында болуп, кылбаган иштерин деле кылдым деп элестетип, ал турмак кийин көзүнө шайтан көрүнө баштайт. Ал жөнүндө Элмир Кулеевдин которгон Куранынын да мындай хадис бар. Ал 759 бетте 377 хадистен табасыңар. Жерде мындай дейт. Передают, что Абу Хурейра рассказывал, что пророк сказал: «Вчера силач из числа джиннов хотел подкрасться ко мне, чтобы прервать мой намаз. Но Аллах помог мне справиться с ним, и я начал душить его. Я даже хотел привязать его к одному из столбов мечети, чтобы утром все вы посмотрели на него. Но потом вспомнил слова моего брата Сулеймана: Господи, прости меня и даруй мне такую власть, которая не будет полагаться никому после меня». И тогда Аллах прогнал его прочь. Этот хадис передал Ахмад аль-Бухари и Муслим. Абу Хурейра айткан дейт. Бир жолу пайгамбар Мухаммед айтыптыр. Кечө намаз окуп атсам, шайтан келип мен намазымды бусайын деди. Анан мен аны кармап алып туруп муунта баштадым. Аны ал турмак байлап коеюн дедим эле мечиттин бир түркүктөрүнө. Эртең менен силер келип көрмөксүңөр. Бирок Сулаймандын айткан сөздөрүн эстеп, анан Аллах келип аны кубалап ийди менден алыс дейт. Я даже хотел привязать его к одному из столбов мечети, чтобы утром все вы посмотрели на него. Ошентип Мухаммедке көзүнө шайтан көрүнө баштайт. Ал турмак аны менен күрөшүп, аны муунта баштаптыр. Муну эми Мухаммед өзү айтып берип атат. Ушуга окшош эле дагы бир окуяны тафсирден окуйбуз. Ал Ибн Касирдин тафсири. Ибн Касирдин тафсири бул жерде мындай дейт. О жерден баштап окусак: посланник Аллаха встал, чтобы помолиться, и мы слышали, как он сказал. Аллахтын элчиси туруп намаз окуйн деди дейт. Аны айлана чөйрөсүндө адамдар карап атат, көрүп атат. Ал намаз окуп отурган. Анан окуп атып эле мындай дей баштайт: я ищу убежища у Аллаха от вас. Затем он сказал: я проклинаю тебя проклятием Аллаха. 3 раза. И он протянул руку, как будто он тянулся, чтобы что-то взять. Когда он закончил свою молитву, мы сказали: о посланник Аллаха, мы слышали, как ты сказал в своей молитве нечто такое, чего мы никогда раньше не слышали. И мы видели, как ты протягиваешь руку. Жанындагылары көрүп айтты дейт. Ал намаз окуп атканда эле бир маалда Мухаммед бир нерсе деген сөздөрдү айтып эле колун өйдө көтөрүп жаңсая баштады дейт. Намаз окуп атып эле. Анан бүткөндөн кийин жанында карап тургандар айтыптыр: ой, намаз окуп атып эле бир нерсе сөздөрдү айтып, колуңду өйдө көтөрүп эле бир жаңсалай баштадың. Бу эмне болду? Десе, ал жооп берип атат. Он сказал: враг Аллаха, Иблис, пришел с пламенем огня, чтобы бросить мне в лицо. Поэтому я трижды сказал: я ищу убежище у Аллаха от тебя. Затем я сказал: я проклинаю тебя полным проклятием Аллаха. Но он не отступил. Я сказал это 3 раза. Затем я хотел схватить его. Клянусь Аллахом, если бы не слово нашего брата Сулеймана, он был бы скован цепями и стал бы игрушкой для детей жителей Аль-Медины. Анда Мухаммед айтып атат: мен намаз окуп атсам, Иблис, шайтан келип отургутты жүзүмө. Анан мен аны жаңсап, кубалап, анан
Аллахтың сөзін айттым дейді. Мен Аллахтан қорғануч istейм деп. Ошентсем дағы ал менден кетпей атты. Он не отступил дейді. Ошол сөздү 3 жолу айткандан кийин анан ал кетти. Мен аны кармап туруп байлап коеюн дедим эле. Мединанын жашоочулары балдар аны ары бери өтүп оюнчук кылып ойносун деп байлап коеюн дедим эле. Анан Аллах кетирбейди дейт. Мынтип Мухаммедтин көзүнө ушундай шайтандар көрүнө баштайт. Аны өзү дагы айтат. Ал эмес жанында тургандар дагы байкап, бир неадекватный кыймылдарды көрүп, бир нерселерди сүйлөп атканын көрүп, ой эмне минтип атасың десе, шайтан келип отургутуп жүзүмө. Анан ошону менен кармаштым. Кармап байлап коеюн дедим эле. Балдар аны оюнчук кылып ойногудай кылып. Анан Аллах аны кубалап ийди дейт. Мухаммедтин көзүнө шайтандар эле көрүнбөстөн ал турмак аяттарын айтып атканда дагы Курандан анын оозуна ал аркылуу шайтан сүйлөчү деген тафсир бар. Азыр ага көңүл буруп көрсөк, биринчи ал кайсыл аят экенин окуп алалы. Анда мындай дейт. Сенден мурун деле элчи же пайгамбар жиберсек жана ал окуса, анын окуганына шайтан адашуу салган. Аллах шайтандын адаштыруусун жокко чыгарып, анан өз аяттарын бекемдейт. Аллах билүүчү данышман. 22 сүрө 52 аят. Бул жерде эмне жөнүндө айтылып атат деген суроого тафсир бизге мындай деп жооп берет. Тафсир Ал-Жалалайн 22 сүрө 52 аят. Мунун баарысын түшүндүрүп отурбай эле коелук. Бул жагында Лат, Уз жана Манат деген ошол кездеги арабтардын, араб бутпарастарынын кудайлары болгон. Сөйлөкөттөрү Лат, Уз, Манат деп. Анан Мухаммед аларга келгенде аларга айтат. Алардын ходатайствосуна же алардын дагы суранычына таянсаңар болот деп. Мына и на их ходатайство действительно стоит надеяться. Ошондо и этим обрадовались они курейшиты дейт. Курейшиттер ошондо биздин кудайлар дагы ошо Аллахтыкы турбайбы деп ишене баштады дейт. Ошенткенде однако позже Гавриил сообщил ему, пророку, о том, что сатана наложил ему на язык. Бирок кийин Жебрейил пайгамбарга айтты дейт. Шайтан сенин тилиңе салган ошону деп. Шайтан башкача айтканда сен аркылуу сүйлөгөн деп. Ушундай адамга ишенсе болобу? Өзүңөр ойлонуп көргүлөчү. Көздөрүнө бир нерсе көрүнсө, кылбаган нерселерин кылдым десе, элдер карап отурса өзүнчө бир жаңсап сүйлөнө баштаса, эмне болуп атасың десе, шайтан келип отургутуп атат. Ошону кармайын дедим эле, анан кармай албай калдым, кетип калды деп атса. Ал турмак сүйлөсө, Жебрейил келип айтып атса, сен аркылуу шайтан сүйлөп атат деп. Мына Мухаммед аяндарын, ачылыштарын ушундай болуп алган, үңкүрдүн ичинде коркуп, бир нече жолу суицид кылайын деп андан кийин. Анан кылбаган иштерин кылдым дей баштаган. Көздөрүнө шайтан көрүнө баштаган. Ал турмак сүйлөсө дагы кээде ал аркылуу шайтан сүйлөгөнүн мына тафсир айтып атат бул жерде. Кийин дейт, однако позже Гавриил сообщил ему, пророку, кому? Пророку, о том, что сатана наложил ему на язык. Шайтан анын тилине салып койгон, шайтан ошол аркылуу сүйлөгөн деп.